Туркияда өлтүрүлгөн Айеркен Саймати сузактан паспорт алганы белгилүү болду. Ага жасалма кыргыз паспортун жаздырып берүү фактысына байланыштуу сотко чейинки өндүрүш июлда башталып, Сузак райондук калкты паспорттоштуруу жана каттоо бөлүмүнүн жетектөөчү адисине айып тагылган. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматта иш сотко өткөрүлүп берилгени жана Сайматинин өзүнө карата да тергөө иштери жүрүп жатканы айтылат. Саймати колдонуп жүргөн жасалма ID карта менен чет элдик паспортта. 1982 жылы туулган Самятов Эркен Салимович деп жазылган. 2017 жылы ага эл аралык издөө жарыяланган. Буга кыргызстандык ишкердин арызы себеп болгон. Ал ишкер Саймати Карасуу базарынан алдоо жолу менен анын акча каражаттарын жана 3,028,168 долларлык элдик пайдалануудагы товарларын ээлеп алганын, кийин изин жашырып кеткенин билдирген. Факт боюнча алдамчылык беренесинин негизинде кылмыш иши козголгон. Эске салсак, Стамбулда 10 ноябрда кеши колдо болгон Кытай жараны Айеркен Сайматинин ысымы азаттыктын быйыл май айынын соңунда жарыяланган. Кыргызстандан чыгарылган миллиондордун изи аттуу иликтөөсүндө аталган. Анда 700 миллион доллардын тегерегиндеги каражат Айеркен Саймати аттуу кытайлык жаран аркылуу бир нече жыл бою күмөн жолдор менен Кыргызстандан чыгарылып келгени тууралуу кеп болгон. Аны өлтүрүүгө шектүү катары 3 адам кармалып, экөөнүн кыргызстандык паспорттор табылды. КТРКнын байкоочу кеңешинин төрагасы болуп иштеп келген Жыпар Жекшеев кызматынан кетти. Бул тууралуу байкоочу кеңештин катчылыгынан ырасташты. Жекшеев төрагалыктан да мүчөлүктөн да кетери тууралуу арыз жазып, каналды коомдук кыла албай койгонун, буга мыйзамдык карама-каршылыктарда тоскоол болгонун билдирген. Жыпар Жекшеев былтыр июнь айында КТРКнын байкоочу кеңешинин жетекчилигине экинчи мөөнөткө шайланган. Шайлоодо 15 мүчөнүн ичинен жалгыз төкмө акын Азамат Болгонбаев гана Жекшеевдин кайра шайланышына каршы чыккан. Көпчүлүктүн добушу менен өтүп кеткен. Жекшеевдин талапкерлигин мурдагы президент Атамбаев сунуш кылган. Ошон үчүн ал аны жерге сууга койбой мактап жүрдү. Койташтагы хан сарайына барып Атамбаевдин акыбалын сурап келген. Мыйзам боюнча төраганын арызы парламентте каралат жана жаңысы тандалат. Айрым маалыматтар боюнча жогорку кеңеште КТРКнын байкоочу кеңешине мүчө шайлоодо түшкө чейин өтпөй калып, бирок ал добуш берүү жокко чыгарылып, түштөн кийинкиде 77 добуш менен шайланган Атыркүл Сарыбаева төрага болуп келиши мүмкүн. Ал тууралуу президент Жээнбековдун кудачасы деген маалыматтар бар. Футбол федерациясы билети жок көрөрмандарга бүгүн өтө турган Кыргызстан Япония футбол оюнуна стадионго келбегиле деген өтүнүч менен кайрылды. Стадионго мыйзамсыз жол менен кирүүгө же дубалдан ашып түшүүгө аракет кылбаңыздар. Австралия курама командасы менен беттештеги катаны кайталабайлы. ФИФАнын тартип комитети бизге 3-4 эскертүү берген. Эгер кайра эреже бузулса, Кыргызстан курама командасы Бишкекте эле эмес, көрүүчүлөрсүз чет жерде ойноп калат деп айтылат федерациянын кайрылуусунда. Беттешти көрүүнү каалагандарга эски аянтта атайын көрөрмандар зонасы уюштурулары жар салынды. Ал жерде чоң LED экран орнотулат. Өлкө аймагы боюнча КТРК спорт каналы түз эфирде көрсөтөт. 2022 жылы Катарда футбол боюнча дүйнөлүк чемпионат өтөт. Ал тандоо оюндарынын алкагында Кыргызстан менен Япониянын курама командаларынын беттеши. Бүгүн Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо саат 17:15 башталат. 18 000 орундуу стадионго 20 000 ашык билеттер 250 сомдон 500 сомго чейин саталган.